Оружиясы бүт зарегистрирован, разрешениясы болгондон кийин жана наркотик салып, уже башка статья менен наркотик салып ийишти. Баланы жалдыратпай, бизди ыйлатпай, бизге кайрып берсеңер, жакшы эле болот эле. Ушул Токаевка миң мертебе ыраазычылыгымды эрте эле билгизет элем. Үйдө төрт баласы күтүп атат. Анын ичинен үчөө несовершеннолетний. Балдары куса болуп атат. Жардам берип коюңуздар, суранабыз. Эрмек Маркабаевди жөн узатпастан, сөзсүз түрдө актап чыгып, казактын мыйзамы менен актап чыгып, далилдеп, ушул жерге кайра кыргыз калкына.